Assalamu alaikum. Amansыздарбы? Урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү. Бүгүн күнгө карай шейшемби 10 август. Сиздерге урматтуу көрөрмандар, Фуркат кругойунан өткөндөн кийин ашып барса бир 2 километрден кийин оң жак тарабындагы мына чөп базардагы чөптөрдүн баалары менен тааныштырып коюуну туура көрдүк бүгүн. Эгерде сиздерге чөп алам деп жатсаңыз, же болсом саман, пресс, кышка малга тоют камдаймын деп жатсаңыз, дал ушул жерден баалары жаккан болсо байланышып алыңыздар. Биз сиздерге азыр ушул жердеги чөптөрдүн баалары менен тааныштырабыз. Эртең менен эртерээк бааларын тааныштырайлы дедик. Эртең менен кырсыгыңыздар берекелүү болсун. Анда эмесе чогуу кеттик. Биргеликте чогуу көрөлү. Мына ушинтип биз баштадык. Алгачкы эле мына портердин үстүндөгү пресстен баштайлы. Биде пресс экен, а? Баасы канча? 380. Оптум кандай болот? Даналап кандай болот? Оптум болсо 350 тен беребиз. Демек, эгерде көп сандаган оптум баада алсаңыздар 350 сомдон көп берет экен. Дан алып алсаңыздар 380 экен. Мына ушундай урматтуу көрөрмандар, кийинки чөп прессин да басым билели. Биде пресс канчанчы орун? Биринчи орунбу? Экинчи орун экен. Биде пресс. Бул чөп окшойт, а? Баасы канча? 320. 320. Мынакей. Чөптүн баасы болсо 320 экен. Охо. Көтөргөндө кыйналат окшойсуз, а? Пресстер даңгал экен. Бул жакты да көрөлү. Мына чөп сизденби? Канча баасы? 320. Оптумга канчадан кылып бересиз? Оптум баасы 300 сомдон экен. Кайсы жерден алып келдиңиз? Куршап жергесинен алып келиптир. Оптум алсаңыздар 300 сомдон кылып берет экен чөптү. Эгерде дан алып алсаңыздар 320 экен. Бул дагы чөп пресс ээсинен суралы. Азыр баасы канча болду деген айтып берсин. Салам алейкум ага. Жакшыбы? Чөп канчадан? 330. Экспорт. Кайсы жерден алып келдиңиз? Тейкеденби? Экспорт экен. Дагы сурайлы. Азыр бул жактан да чөптүн баалары канчадан болот экен? Арзандатып береби? Баасын көрөбүз. Болушу 330 дейт. Байланыш көрүңүздөр. Кейки айылынан алып келиптир. Эгерде баасы жакса сатып аласыздар. Дарегин ошол жерден келип алып кете бересиздер. Ал эми саман пресс сурагандарга биз саманды дагы тартып коелу. Мынакей. Таза жакшы десе болот. Баасы канчабы? 250ден деп атасызбы? Оптумга канчадан, дан алып канчадан? Оптумга арзаныраак кылып берем дейт, 250ден түшүп беребиз. 10 сом, 20 сомдон коюп берет экен. Кайсы жерден алып келдиңиз? Жалпак таштык экен. Анан арпанын саманы бул. Пресс. Баасын болсо уктуңуздар, Көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Баалар ушундай болот атат. Бул жакта дагы самандар бар. Баасы кандай болот атат? Сүрүшөлү дейт. Гиганттын үстүндөгү саманды да көрөлү. Көрдүңүздөрбү?
Бул дагы таза саман. Баасы канчага бунун? 250. Оптумун канчадан кылып бересиз? 240'dan кылып берем дейт. Көрдүңүздөрбү? Кайсы жактан алып келдиңиз? Жалпакташ. Оптумга 240, ал эми дааналаса 250'дөн кылып берет экен. Эгерде ушул саманды алуучулар болсо, бул жактан байланыш телефон номерлерин калтырып кетейин. Ушул номерлерге байланышасыздар дагы ала бересиздер. Эгерде сиздерге малга тоют камдашыңыздар керек болсо, телефон номерлерин жазып кой, калтырып кой дегендердикин калтырдым, анан тартпай эле кой телефон номерди ушул жерден алышсын деген агаларыбыздыкын жөн эле койдум. Урматтуу көрөрмандар, жалпы эле сиздерге чөптөрдүн бааларын билип бергенге аракет кылдым бүгүнкү күнгө чыгарылышта. Эгерде сиздерге керек болсо байланышасыздар, же болбосо жакын жерден алып кетесиздер. Анан бул жердеги агаларыбыздын айтышы боюнча доставкасы жакын жердегилерге бекер экен. Ал эми алыс жердегилерге атайын өзүнүн жол чыгымын же болбосо күйүүчү майын алып берсе жеткирип беребиз дешти. Байланышыңыздар, андыктан алып кетиңиздер. Сиздер менен Тез Жарыя каналы болду. Биздин каналга катталыңыздар, көрүүчүсү болуп калыңыздар. Биз дагы мыкты жарыяларды кылып турабыз. Сиздерге жардам иретинде кызматтабыз десек болот. Дагы бир жолу ассаламу алейкум.